Ассалому алейкум. Амансыздарбы, урматтуу спорт сүйүүчүлөрү, жалпы мекендештер. Кыргыз спортундагы акыркы жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Бул жолку чыгарылышта биз учурда Бириккен Араб Эмирлигинин Дубай шаарында даярданып жаткан БУСУРМАНКУЛ АБДИБАИТ уулунун машыгуусун назарыңыздарга коебуз. Чынында мушкерибиздин Дубайга барышы да жөн жерден эмес. Себеби ушул жекшембиден баштап Абу-Даби шаарында UFCнин катарынан 3 мелдеши болуп өтөт. Балким алай кайманаттуу мекендешибиз күтүлүп жаткан турнирлерде алмашууга чыгып калышы да мүмкүн. Себеби буга чейин ал 2 айлык окуу машыгуу жыйынын өткөрүүгө Дагестанга кеткен эле. Бирок ага 1 ай бол электе. Эмираттарга барышы жөн жеринен болбосо керек. Былтыр Тайланддагы окуу машыгуу жыйынында алай казакстандык менеджер Саят Абдрахманов менен таанышып кайтканын көргөнбүз. Анын мушкери өзүнүн социалдык баракчасынан да жарыялаган. Ошондуктан да ушундай ойлор келүүдө. Ал эми мушкер менен байланышып, эмнеге ал жака барганын сураганда, жаңылыктарды күтүп жатабыз деген жообун кайтарды. Демек жакшы жаңылыктарды күтүп турсак болчудай. Бул болгону жоромолдор гана, балким БУСУРМАНКУЛ АБДИБАИТ уулу башка иштери менен жүргөндүр. Мындан башка дагы эки мушкерибиз, Азиз Сатыбалдиев менен Абдулгажи Газиев дагы учурда Дубай шаарында машыгууда. Достор, жакшы жаңылыктар болсо, буйруса алгачкылардан болуп кабарлаганга аракет кылабыз. Андыктан кийинки видеолорду өткөрүп чыгарбаш үчүн биздин каналга жазылганды унутпаңыздар.